Президент Садыр Жапаров Кабар агенттигине берген маегинде Жогорку Кеңештин өткөн жыйынында Адахан Мадумаровдун энергетика министри менен болгон талкуусу боюнча пикирин билдирип, депутатты сынга алды. Сууну товар катары сатууга да убакыт келет. Азыр Бириккен Улуттар Уюмунда сууну товар катары кабыл алуу боюнча маселе каралып жатат. Кабыл алынса анан сатабыз да. Мадумаровду болсо тили эле сайрайт. Колунан эч нерсе келбейт. Бишкекте туруп тили менен Москванын көчөлөрүн таптаза кылып шыпырып коет. 33 жылдан бери депутат болуп чоң саясатта жүрөт. Ошончолук эле акылдуу болсо сууну товар деп аны сатуу боюнча бир барак мыйзам жазып киргизип койбойт беле? Ошончолук мекенчилегени чын болсо элине, мекенине күйсө бууга кайрылып көрбөйт беле? Ким болуп болсун азылдап беттен алат, акыл үйрөтөт, жооп берейин деген министрлерди кагып силкип сүйлөтпөйт. Кыскасы ал киши жамандык, кемчилик эле издегенди адат кылып алыптыр. Адам деген кичине жакшы ниетте болуп, алдыга жылууга умтулуш керек го акыры. Министр мырза, сиз сунуш айтыңызчы, кандай иштейин, ушул кризистен кантип алып чыгайын, кантип реконструкция кылайын десе эч бир сунуш айта албай кагап калды. Аз уурдаш керек дейт. Бул сөздү 5-нчи классын баласы деле айта алат. Азыр мурдагыдай уурулук жок. Ошол үчүн карызы 3 жылдан бери 137 миллиард сомдон бир тыйын өйдө көтөрүлбөй турат. Бишкектин Ленин райондук сотунун судьясы Чолпон Каримбаева Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин Азаттык медиа мекемесине каршы арызын канааттандырып, басылманы жабуу чечимин чыгарды. Информации учреждения Азаттык медиа. Свидетельство о регистрации средств массовой информации. Зарегистрированы за номером 1076 от 11 июля 2005 года. Серия ГР номер 001991. Выданного Министерством юстиции Кыргызской Республики. Решение может быть обжаловано в порядке апелляции Бишкекский городской суд в течение 30 дней. Мотивированное решение суда в окончательной форме будет готово в течение 5 дней. Судебное заседание является закрытым. Бул чечимге макул эмеспиз. Аны биз деген ушу апелляциялык датаны келтиребиз Бишкек шаардык сотуна. Эми сиздер келтирген далилдер канчалык негиз болгон, анан мен жалпы эмне деп айта аласыз ситуация боюнча? Эми ситуация боюнча азыр биз деген чечимди толук алалык, толук мазмунун алгандан кийин биз аны изилдеп туруп, анан өзүбүздүн жүйөлөрүбүздө апелляциялык датында киргизебиз. Өзүңүздөр күбө болгондой, жарыш сөздө биз биздин мыйзамдарда жана конституциялык укугубузда көрсөтүлгөндөй талаптарына баардык жооп беришти негиздөөлөрдүн баарын жүйөлөрүбүздү келтирдик. Тилекке каршы биз сотко угулган жокпуз. Мен буга чейин өзүмдүн жарыш сөзүмдө айтып кеткендей, соттун чечими бүгүнкү күндө далилдеш керек. Жарандардын сөз эркиндиги боюнча так маалымат алганга жана ал маалыматты башка бирөөгө таркатууга укуктары барбы же ал жөн эле номиналдык эле сөзбү жазылган конституцияда деп. Мына бүгүнкү чечим бүгүнкү күнү бүгүнкү акыбалды далилдеп берди. Сот болобу, башка болобу, президент болобу, эч ким азаттыкты жаба албайт. Азаттыкты Кудайдын өзү гана жабат. Бул бир. Экинчиси, бүгүн эмнеге таянып жапканы мага түшүнүксүз. Кайсы чечимге болгону Маданият министрлигинин арызынын негизинде эле жаап салды. Жабыркадым, менин ар намысыма шек келтирди, мени антиминтти деген эч бир арыз жок, туурабы? Андан сырткары экспертизанын өзүнүн дагы так бүтүмү жок. Экспертиза ооба азаттык деген мыйзамды бузуптур, азаттык деген эрежеден тыш же болсо калп маалымат тараттыр деген экспертизанын так жыйынтыгын чыгарып берген жок. Анан кайсы чечимге таянып мындай жабылсын деген чечимди, өтүнүчтү колдоп атканы мен үчүн аябай мындай табышмак. Бул ошол эми өзү кыргыз сотторуна ансыз деле ишеним жок аябай. Кыргызстанда өлкөбүздө азыр учурда иштеп аткан жалгыз институт сөз эркиндиги да мындай өкмөттөн тыйын албайт, финансылык түйшүк жаратпайт, бирок иштеп атат, анан чынында иштеп атат да. Себеби дегенде масалык маалымат каражаттарында бир проблема чыгып анан чечилип атат, өлкөбүз алдыга жылып атат, артка кетпей калып атат. Жанагындай бир караңгы бир эмеге кирбей атабыз да күнкүргөчү. Ушул сөз эркиндиги болгондугунан журналисттер мындайча айтканда коомдун көйгөйүн көтөрүп чыгып бир мындай аман калып атабыз да жөнөкөй тилге айткандачы. Эми ошол Кыргызстанда 30 жылдан бери эгемендүүлүктөн бери жаманбы жакшы калыптанып калган жаранды активисттердин, ушул сөз эркиндиги дегендин, ачык айкындык дегендерди талкалап атат да азыркы бийлик, азыркы режим. Тилекке каршы бул 3-чү революциядан кийин мунун тарыхтын кайра ушундай тарызда кайталанышы аябай мындай кооптондуруп койбойт да. Мындай көнүмүш абалга айланып калды да мындай
Gündük ilenesin, söz erkindigi, ekonomikalı erkindigi, anan gelin jarandık aktivistler dünne çağırıp aytat. Kayağı ortağız degen suroo tuulbay koyuyor da. Biz de kayağı ortağız, bunlar neye bulup da, kandaydı bir jüyö sebep boluş kerek da. Мамлекеттик Думанын төрагасы Вячеслав Володин менен Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиевдин жолугушуусу өттү. Бул тууралуу Думанын расмий сайтында айтылат. Жолугушууда тараптар эки тараптуу кызматташуу маселелери талкууланды. Анда Вячеслав Володин Россия чет элдик кийлигишүүгө каршы мыйзамдык жөнгө салуу жаатында тажрыйба алмашуунун түзүүнү сунуштады. Анын айтымында Орусия бул жаатта эффективдүү мыйзамдарды кабыл алган. Сөз атап айтканда чет элдик агенттер жөнүндөгү мыйзам жөнүндө болуп жатат. Володин бул темага токтолуп, азыр дүйнөнүн ар кайсы өлкөлөрүндө батыш каржылаган четелдик бейөкмөт уюмдар эгемендүүлүктү жана мамлекеттүүлүктү бузууга аракет кылып жатышат деп белгиледи. Бүтүн Кыргызстан оппозициялык фракциясы министрлер кабинетинин толук отставкасын талап кылууда. Буга конституциянын пенсия жана жөлөк пулдар жашоо минимумунан төмөн болушу мүмкүн эмес деген нормаларын министрлер кабинети аткарбагандыгы себеп болууда. Сунуш спикерге жана тиешелүү комитеттерге жөнөтүлдү. Жогорку кеңеш макул болсо, демилге президенттин кароосуна жиберилет. Садыр Жапаров парламенттин чечимин колдойт же четке кага алат. Эскерте кетсек, буга чейин конституциялык сот министрлер кабинетинин тарабына өтүп, конституциядагы пенсия жашоо минимумунан жогору болушу керек деген норманы мамлекеттин милдети эмес, максат деп атаган. Кыргызстандык балбан Акжол Махмудов орусиялык балбан Роман Власов менен Алматыда өткөн PVL 4 мелдешинин алкагында ат салышты. Таймаш 1-1 эсеби менен аяктап, грек-рим күрөшүнүн эрежесине ылайык акыркы упайды кыргыз балбаны алгандыктан жеңиш Махмудовко кайтарылды. Беттештин акыркы 5 секундунда Власов эч кандай аракет кылган жок.